Assalamu alaikum урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, баарыңыздарга ассаламу алейкум. Тынчсыздарбы, амансыздарбы? Так, бүгүнкү чыгарылышта сатышка чыккан автоунаа Opel туугандар. 1933-жылы чыккан экен. Так, 31ден 37ге чейин чыккан экен туугандар. Трансмиссия 3-ступенчатая дейт. 85 километр жүргөн экен, 930 килограмм. Германиядан чыккан экен. Көрүүчүлөр, көрдүңүздөр. Кийинки автоунаа. Так, Peugeot дейт. 1933 жыл. Так, год выпуска 1929, 1937 жылга чейин чыккан экен. 3 скорость экен, масса 890 километрге чейин чыккан экен. Андан кийинки унаа. Так, Stundberg Erskine 50 седан. 27-жылдан 30-жылга чейин 45 аттын күчү бар экен, 300 скоросттуу, 90 максималдык скорость, 1 тонна 150. Америкадан чыккан экен. Андан кийинки унаа кайсы болуп калды? Жашыл. 1926 жылдан 1929 жылга чейин 32 аттын күчү, 1 тонна 50 килограмм 60га чейин чыккан экен. Willys Everland Ford урматтуу көрүүчүлөр, теги экен. Страна Англия, Германия, масса 670 килограмм, максимальный скорость 90 км в час, объем двигателя 933 сантиметров. Куб болуп айтылабы кандай болот? Мощность 21 лошадиных сил. 32-жылдан 37-жылга чейин чыккан экен. Peugeot. Андан кийинки кара Peugeot. Ал 100 аттын күчү бар экен. 2 аттын күчү бар экен. Масса 35 килограмм. Peugeot R50 мотоцикл окшойт. Ушундай окшойт. 31-жылдан 34-жылга чейин чыккан экен. Chevrolet Open Tourer 46 лошадиных сил, 3-ступенчатая, 28-жылдан 32-жылга чейин 1 тонна 150 килограмм, 97 км в час. Peugeot дейт. 1925. Peugeot кайсы экен? В общем, туугандар тиякта дагы турат экен. Так. Ford 1908 жылдан 1927 выпуск дейт. 4 скоросттуу экен, 70 км в час, 880 килограмм болгон экен. Дөңгөлөктөрүнү караңыздар. Поворотник, шамчырак, мотор, коробка. Open. Өтө кызык машиналар чыккан экен, Бирок кайсы жылдары ошол убакта эле жетишкен экен. Fiat дейт. Fiat значит мал окшойт. 133 аттын күчү, 4 скоросттуу, 1930 жылдан 1125 жылга чейин чыккан экен. Уже покрышкалар кошула баштаптыр. Спортивный окшойт.
1921 yıl 18 altın gücü 900 kilogram 90 km/час. Şunday tuğanlar. Bağısını söyleşesler tuğanlar. Üstü tarafından görünüşü. Şunday tuğanlar.